Ассаламу алейкум! Жалпы биздин Москва шаарында иштеп жүргөн мекендештер жана ошондой эле Москва шаарына жаңыдан гана барган биздин боордоштор, эгерде сиздерде кандайдыр бир документ жагынан көйгөйлөр боло турган болсо, Төрөбеков Нурсултан деген баланы мен сиздерге сунуштаймын. Ал бала буюрса документтин баардык түрлөрүн жасайт: трудовой договор, перевод, паспорт, несудимый справка, регистрация деги эле документ жагынын бүт баардыгын базадан чыгарып, базадан чыга турган кылып, сиздерге жакшы кызматтарын, сиздерге жакшы документтерин жасап берет. Андыктан Төрөбеков Нурсултанга байланышып, ошол документ жагы менен иштешсеңиздер болот. Мына ушул астыдагы номерлер Төрөбеков Нурсултандын номери, андыктан кызматташабыз. Ассаламу алейкум, достор! Жалпы эле биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Кайрадан сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Бүгүн 2024-жылдын 4 март күнү болуп калды. Апта күнгө бүгүн дүйшөмбү, аптанын биринчи күнүндө турабыз. Туугандар, каналга катталабыз, сөзсүз түрдө лайктан басабыз колдоо иретинде. Мен сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы курс бааларын көрсөтөмүн. Так, коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 89,30, евро 96,20, рубль болсо 0,967 тыйын болуп турган кези. Азия банкта болсо доллар 89,43, евро 96,60, рубль болсо бул жакта дагы 0,967 тыйын болуп турган кези. Мен ар дайым айтам, туугандар, дагы бир жолу сиздерге айта кетейин: мына ушул астыдагы номерлерди мен сиздерге жөндөн жөн койбоймун. Эгерде сиздерге арзан электронный билеттер керек боло турган болсо, Кыргызстанда болосузбу, Россияда болосузбу же болбосо кайсыл өлкөдө болбосун, электронный үйдө олтуруп алып эле арзан билеттерди алсаңыздар болот. Нуржамал эжеге чалыңыздар, арзан билетти алыңыздар. Эми болсо обменниктерди көрсөтүп коеюн. Акча алмаштыруучу жер: доллар 89,60, рубль болсо бул жакта 0,965, казак тенге 18 тыйын, узбек сум 0,72 тыйын болуп турган кези. Обменниктер менен банктагылар курсту эмне себептен бирдей койду бүгүн Ноокатта? Негизи Ноокатта мындай нерсе боло бербейт. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды сөзсүз түрдө жазыңыздар, бүт группаларга бөлүшүңүздөр. Сиз кайсыл региондон көрүп жатасыз, сиздер жакта курс баалары кандай болуп атат, ошону дагы жаза кетиңиздер. Азия банк: доллар 89,40, евро 96,50, рубль болсо бул жакта 0,97 тыйын. Мына ушундай бүгүнкү ноокаттагы курстарды көрдүңүздөр. Эми колдоо сиздерден, каналга сөзсүз түрдө катталып коюңуздар, подписацияны басып.